Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Чештөө айылындабыз. Чештөөдөн кайрадан Асамидин, достор, ошо өспүрүм тайларын таап көрсөтөбүз. Бир энчибап жакшы өспүрүм издегендер үчүн келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Мен бүгүнкү чыгарылышта ушул өспүрүм тууралуу, кара кашка тууралуу Асаштан бир толугураак маалыматын сурайын. Асамидин, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Сайыр ака, Ден соолук. кандайсыз? Иштериң жакшыбы? Жакшы, ака, өзүң Тынчсыңбы? жакшысызбы? Машалла, өспүрүмдүн бир картинкасы чыгат экен, а? О, өспүрүмдүн зорун чыгарабыз, ака. Асамидин, башында эле айтчы, бул мингиби, кандай? Минги, ака, мына жайдак бир көргөзүп коелу. А, жайдак минип көрсөтүп коебуз, Жайдак бир формасын бир тартып коеюн аттын. а? Жашы тууралуучу? Жашы мына жазга жаңасы болот. Жазга жаңасы. 4 жашар болот. А. А, жакшы. Жазга асы экен. Мышты экен да, а? Азыр бышты эми, жазга жаңасы болот да. Машалла, машалла. Мына сынын караңыздар. Асамидин, породасы кандай бунун? Бул Россиядан келген, ака. Россиядан келген. Россиядан келген. А. Минги, Сайдыл ака. Минги. Минги, азыр минип көргөзөт. Машалла, мына. А, Оякта бир минип коюп эле баягыдай багууда турган нерсе экен, ака. Бизге келип миндик мунучу. Россиядан түз келдиби сага? Бизге түз келди. А. А. Тайдын бирок формасы жинди да, ака. Өтө келген да. Баш кабагы, арка алдын бир тартым казыктарын, ака. Таптаза, айыбы жок иш жеринде. Уже жаңа сыйында үйрү койсо да болсо керек. Үйргө койсо эм болот, ака. Өтө аңги экен, ака. Бастыра бер. Үйрү дагы күчтүү чыккыдай. Үйрү дагы. Бою канча чыгат, Асаш? Боюн 65ке өлчөп алсын. 65 плюс, ака, өзү. 65ке өлчөп алсын, а? Тазасы, ака. Мына мурту жанында кичине болуп жүрөт да, мурту Ооба. дагы болсо сакана узун болот. Жо, метр койсоң эми өзү 70ке кадап атат. 65 деп кое берели. Тазасы. 65, а? Ооба. Мурту бир минесиңби? Жан берек алып келгин, жанынан тартып коюң, Сайдыл ака. Бери кайда, а? Туту колдорун тартып коюң, такалары бар. Бол, токтот. Кайманаты кандай мунун? Кайманатын карагер деп койдук, ака. Карагер, а? Ооба. Карагер. Уже мингиси нормально элеби? Уже мындай 50-50. 50-50. Алган адам дагы тарбиялайт. Бизге азоо келди да. Азоо келдиби, а? Ооба. Бирок мингенде баягы өзүнүн алып жүрүшү, токтору жин да, ака. Бир минсин, а? Бир минсин, а? Бир минчи, жүгөндөрдү сал. Карагердин, достор, мингиси дагы даяр экен эсебинде. Анан ээр токулуп, уже муту чабып койдум дедиң улакка бир, а? А, Бир. ээр токулуп чабып эми жайдак эле минип койсун. Жайдак минип көрсөтсүн бир. Ооба. Алам деген адам келип Муту ушундай бизге айдашы ала деле берет. карак. Бастырып кой. А, машалла, айгырга дагы Үйүргө койсо эм болот, үйгө Сайдыл дагы ака. койсо болот экен. Үйүргө койсо эм болот. А. Анаке, ден соолугунда айып жок, а? Жок, ден соолугунда айып. Жооштугу жоош, а? Жооштугу жоош. Келишкен айкашка, достор, мынакей. Туяктарында дагы айып жок, а? Жок. Таптаза такалары бар, ака. Баасын канча коесуң эми, Асаш? Bundan баасы 250 миң. 250 миң сом. Ооба, сүйлөшөбүз. 2800 доллар экен ушунда. Ооба. Бою 1.65 плюс. Плюс 65ке ала берсин. 65ке ала берсин. Ооба, уровень деп коюп, ошого өлчөп алып кете берет. Ага. Анаке, достор. Соодалашабыз иншалла. Баалашабыз. А, уже муту сөз чабат эле боятты. Кичине туруп калды эле да, Сайдыл ака. Бир эки күн минилбей калды эле. Ошого сал ойноктоп атат. Соодалашабыз иншалла, баалашабыз. Асамидин, соодаңды берсин, укам. Майли, ака, сиздин да ишиңиз. Бир ээсине тапшыр. Жакшы баа коюлду иншалла. Көрүшүнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Эм жакшы.